жүздөгөн көчмөн уруулар менен элдер. Алар өмүр сүрдү, жасады, натыйжалуу жаңылыктарды ачты. Ошону менен катар, ары кызыктуу, купуялуу табышмактарды калтырып кетти. Бул тууралуу Enigma of the Great Steppe долбоорунун көрүүчүлөрүнө кошулуңуздар. Бүгүнкү программада алар бирикти чыгыш менен батыш, тараздын акыны, талага сүйүү менен сүрөттөгү жанданган музыка. ...1865 жыл, Париж. Атактуу салондордун биринде модалуу кийинген көрүүчүлөр Ак Чач мырзага кол чабууда. Анын колунда жаңы жарык көргөн альбом бар. Француз тилиндеги көркөм басылмада 22 репродукциянын ар бир түшүндүрмөсү текст менен коштолгон. Бул казак талаасындагы жашоо китебинин автору Бронислав Залесский анын жардамы менен билимдүү Европа өздөрү үчүн улуу талааны ачкан. Менин ишимдеги баалуулук бардык материалдар жеринде чогултулганы жана сүрөттөр менен элестетүүмдүн өнүмү эмес, чыныгы турмуштун алкагында деп жазат автор. Менимче мындай эмгек эч болбоду дегенде өзүнүн жаңылыгы менен кызыгуу жаратат. Менин билишимче батыштын бир дагы адамы мен сүрөттөгөн аймактын рухий жагы менен таанышкан эмес, бул пейзаждарды тарткан эмес. Поляк дворяны катары билимдүү, келечектүү, таланттуу инсан мекенинен алыс чексиз талаага кайдан келип калган? Казахстанда поляктар биринчи жолу 19-чу кылымдын биринчи жарымында келе баштаган. Алардын бул жакка келиши 15-чи жылдагы Вена конгресси боюнча Орусиянын курамына кирген поляк элинин улуттук боштондук кыймылына байланыштуу болгон. Алар Орус империясынын курамына кирүүнү улуттук ээзүү гана эмес, артка карай кетүү катары кабыл алышкан. Польшалык саясий ишмер Мауриций Махнацкий өз кезегинде жазган: чет мамлекетте жумшак башкарууга поляктар каршы чыгууда. Алар катаал бийликке дагы каршы чыга алышат, анткени алар милдеттүү деген. Ошентип 18 жашар Бронислав өз элинин чыныгы уулу катары бул кыймылдан четте калмак эмес. Говоря современным языком, политическая разведка. Азыркы сөздөр менен айтканда, саясий чалгынчылар иштеди. Анын жаңы пайда болгон польшалык боштондук идеясы дароо басылат, ойдун өзү басылган. Анан билимдүү эң жогорку билимдүү, жакшы үй бүлөдөн чыккан поляктар сүргүнгө кетирилет. Они были высланы. Залесский дагы камактан кача алган эмес. Ал 2 жыл түрмөдө отурат. Бирок өз ниетинен жана күрөшүүдөн баш тарткан эмес. Жыйынтыгында Бронислав Казакстанга айдылат, бирок ал жалгыз эмес болчу. Надо сказать, что это время связано было еще... Айта кетсек, ал кезде ориенталдык бум сыяктуу дагы бир көрүнүш менен да байланышкан. Ал доор Европанын кыймылы, Европанын чыгышка карай биринчи умтулуу убагы болгон. Ал мезгил европалык колониялык империялардын түзүлүү доору болгон жана ал чыгышка карай кызыгуу биз романтизм деп атаган европалык маданий кыймыл менен айкалышкан. Демек ал эскини сүйүү, экзотикалык болгон сүйүүнү түшүндүргөн. Любовь к старине, любовь к экзотичности. Бирок Бронислав Залесский Оренбургка катардагы аскер катары жөнөтүлсө дагы карьералык өсүшкө укугу ээ болгон. 1853 жылга карата расмий тил менен айтканда ак мечитти алуу үчүн унтер-офицер наамына татыган. Саясий ишенимсиз адам үчүн абдан тез өсүү экени чынбы? Кандай болсо дагы анын бактысыз тагдырлаш кесиптештери аскер түйшүгүн көпкө тартып жүрүштү. Любое завоевание никогда не может происходить без... Кандай басып алуу болбосун, алдын ала чалгынсыз ишке ашпайт. Ошондуктан 19-чу кылымдын экинчи жарымы аскер илимий изилдөө экспедициялары жанданган учур болгон. Анан сүргүндөгү поляктар билимдүү, сабаттуу болгондуктан бул ишке өз салымын кошушкан. Конечно, внесли свою лепту вот в этот процесс. Жаш Брониславдын Казакстанга сүргүнгө айдалышы жазалуу, ырайым кылуу же атайын тапшырма болгонбу? Залесский чындыгында ким болгон? Сүрөтчү, революционер же чалгынчыбы? Анын сүрөттөрү эмнени жашырып турат? Поляктын кызык чаалдагы байыркы казак аспабына кайра жан киргизүүгө кантип жардам берген? Орусия акын канча турат?
Май бойок сурет эркиндик алууга жардам бере алабы? Тараздын акыны өз күзөтчүлөрүн кантип алдыган? Бул суроолорго бир бетке жооп албетте табылбайт, бирок божомол айтууга мүмкүн бар. Ошентип Бранислав Залесский чындап сүрөтчү болгон эместиги белгилүү. Муну өзү дагы мойнуна алган. Предисловие к своему альбому, который издавался во Франции. Францияда басмадан чыккан өз альбомунун кириш сөзүндө ал ушул тууралуу мындай деп жазат. Менин сүрөтүм жогорку көркөмдүү болбосо дагы, ал чыныгы турмуштан алынган жана ал табияттын, аймактын, чөйрөнүн абалын чагылдырат. Анын бул сүрөттөрү натурага жакын келет. Более приближены к натуре. Мекенинен алыс аймакта дворянга жеткиликтүү бардык жеңилдиктерден ажыраган Залесский көпкө башын мыкчы отурган жок. Жаш поляк казак тилин жана өзү аргасыздан келип калган аймакты кызыгуу менен үйрөнө баштайт. Ал айлана чөйрөдөн көргөндүн бардыгын жигердүүлүк жана тактык менен кагазга түшүргөн. Анын казактардын ыйык дарагы, Актаутоо кыркасы, казак олуясынын мүрзөсү сүрөттөрү азыркыга чейин чыныгы көрүнүш менен таң калдырып келет. Анын сүрөттөрү тууралуу чыгыш таануучу Василий Григорьев Залесскийдин карандашы менен Сехели чек сиз чөлдү түздүктү ушунчалык так сүрөттөйт деп жазган. Албетте өзгөчө учурлардагы болгон. Өз комментарийлеринде Бранислав Тала флорасын падышачылык, ал эми кадимки эле төөнү чөлдүн падышасы деп атаганы бар. Төөнүн үнү абдан уккулуктуу жана сонун сезилет. Ал чиркөө органдарынын үндөрүн эске салат. Бул жандык чындап эле тала органы. Анын кубаты чексиз тала менен жакшы айкалышат жана көңүлдө сонун ойлорду козгойт. Бирок Залесскийдин ишинде тактыкка караганда романтика көбүрөөк болгон. Мүмкүн заттардын же кайсыл бир жердин так сүрөтү анын үлгүсүнүн көркөм өзгөчөлүгү менен гана шартталбаса керек. Ал кезде Орто Азия өзүнүн табигый байлыгы менен далай күчтүү мамлекеттердин геосаясий кызыкчылыктарынын борбору болгонун дагы унутпашыбыз керек. Ким билет, балким европалык архивде кеңири коомчулукка арналбаган сүрөттөрү дагы бар чыгар. Бирок булар божомол ойлор гана. Известно, что Залесский уже будучи в Париже, Залесский Парижде курал жарак көйгөйлөрү, курал кураштыруу жана иштегени белгилүү. Мындан тышкары Франциянын өзүндө бардык польшалык агартуу уюмдарын жетектеген. Просветительскими уже в самой Франции. Эң кызыктуусу ондогон жылдардан кийин дагы анын аракетчилдиги жана сүрөттөрүндөгү чыныгы көрүнүш байыркы казак музыкалык аспабына жан киргизет. Бул тууралуу кийинчерээк сөз кылабыз. Ал эми ошол учурда сүргүндө жүргөн дворяны Каратау экспедициясына катышат. Башка көптөгөн европалыктардан айырмаланып, ал жергиликтүү калктын үстүнөн бой көтөргөн эмес. Ал Маңгышлакта кезиктирген казактарды мындайча сүрөттөп жазган. Жүздөрү шамалга жана күнгө тотуккан, алар бороон менен катуу шамалда бири-бири менен сүйлөшкөн моряктар сыяктуу үнүн бийик чыгарып сүйлөшөт. Салыштыруу акындардыкы сыяктуу татыктуу чыккан. Айтмакчы акындар жөнүндө, так ошол табиятты сүз кылган жарым аралга барган экспедиция Бранислав Залесский көптөгөн жылдарды жана сыноолорду бирге өткөргөн кишини жолуктурат. Ал Тарас Шевченко менен жолугушат. Ал тууралуу Оренбургтун элсиз талаасында сенсиз мен тоголоп жетимдеймин деп жазган Шевченко кийин жазат. Ар кимдин өз үлүшү жана кең жолу бар. Бул урат. Тигил бузат, ал болсо суктук менен бардык жерге көз салат. Күч менен басып алып, көрүнө ала кетүүгө аракет кылат. Бир караганда эч зыяны жок көрүнгөн саптар акын жана сүрөтчүнүн тагдырына чоң таасир тийгизет. Улуу императордун канцеляриясынан 3-чү бөлүмүнүн кыраакы башчысы Алексей Орлов андан кандайдыр бир козголоң көрөт. 1847 жылы Оренбург корпусуна Тарас Шевченко катардагы аскер болуп келет. Анын аты борбордун салондорунда белгилүү болуп калган болчу. Ал эл оозуна таланттуу сүрөтчү жана жазуучу катары кирип калган эле. Эми болгону катардагы кызматкер болуп калат. Надо помнить, что он родился в семье крепостного крестьянина. Ал крепостный дыйкандын үй бүлөсүндө туулганын эске алуу керек.
Орусия империясында крепотной деген ким болгон? Ал адам толук эрксиз дегенди билдирет. Таланту крепостной киши деген ким? Бул адам азапка жаралган адам болгон. Кичинекей Тарастын бала чагы жалаң азап менен өткөн. Ал кантип кетет жана икона тарткандар менен жер кыдырат. Для маленького Тараса он ушел бродяжничать, и он ходил вместе с этими иконописцами. Дячок аны бир аз сабаттуулукка үйрөтөт. Ал эми кудайды тартуучулар балага сүрөт тартуунун жөнөкөй эрежелерин тааныштырышат. Тарас 16 жашында өзүнүн кожоюну отставкага кеткен полковник Павел Энгельк ардактын үйүнө келет. Ал анын портретин кийинчерээк 1833 жылы тартат. Айтмакчы, ал сүрөтчү Шевченконун эң алгачкы белгилүү акварелдик эмгектеринин бири болуп калат. Тарас Шевченко обращает на себя внимание великих русских художников, в их числе Венесанов, в их числе... Тарас Шевченко орус элинин улуу сүрөтчүсүнө көңүл бурат. Талардын ичинде Венецианов, Брулевтор бар. Анан сүрөтчү үчүн күрөш башталат. Анын акындыгы үчүн эмес, сүрөтчү болгону үчүн. Крепостной Шевченко эркиндик алышы үчүн 2500 рубль төлөнөт. Бул ошол учурда чоң сумма болгон. Это огромная сумма. Келечектеги атактуу акын жана сүрөтчү ушундай баага эркиндик алган. Андан ары көркөм сүрөт академиясында окуйт. Ал бош кеткен убакытты кубалагандай ушунчалык берилип иштейт. Жазат, сүрөт тартат, бирок... Он вступил вот это вот Кирилло-Мефодиевское политическое образование. Оно было, конечно... Ал жанагы Кирилло-Мефодиевск окуу жайына саясий билим алууга тапшырат. Албетте, ал антикрепостной болгон, бирок билсеңиздер ал мамлекетке каршы иш катары болгон. Ал учур Николай I'нин доору болгонун эск алуу зарыл. Анда дикаризм тажрыйбасынан улам ар кандай эркин ойлонуу көрүшүн басып турушкан. Наученный опытом декабризма душил всякое проявление вольнодумства. Полициянын колуна 3 ай ырлар жыйнагы тиет. Анын мазмуну бийлик өкүлдөрүнүн кычырын кайнатат. Шевченконы Киевде камакка алышат жана күзөтчүлөрдүн коштоосунда Петербургка жөнөтүшөт. Это такая сложная, но и такая трагическая судьба. Бул ушундай татаал, аяныштуу тагдыр. Аңгектен качсаң дөңгөккө дегендей болгон. Башкача айтканда крепостной бала тентип жүрөт, анан окуйт. Ана акча берип боштондукка чыгарышат, ал ушул чөйрөгө туш келет. Ал билим алат, бул үчүн чоң бакыт болгон. Мына ушул эркиндикти сүйүү Данияге жүрөгүндө калган. Анан ал ушул коомго кошулат жана тагдыры талкаланат. Жазуу ыкчам жана катаал болгон. Ооба, Тарас өлүм жазасына тартылып, же Сибирге айдалган жок. Ал болгону рекрутка алынат. Но самым страшным предписанием... Бирок эң катары эскертүү. Императордун жеке эскертүүсү болот. Ал жазууга жана сүрөт тартууга тыюу салынган. О запрете писать и рисовать. Ой жүгүрткөн, изденген, чыгармачыл адам үчүн бул эң татаал жаза болгон. Колдоочулардын өкүнүчтөрү эч жардам берген эмес жана Шевченко жайкысын өзүнчө Оренбург корпусунда жөнөтүлөт. Шаарчы ага түз айтканда анча жага бербейт. Менин байкашымча Оренбургтун физиономиясында адамга жакпаган нерсе бар, бирок тышкы көрүнүш алдамчы келет. Андан көрө мен аны көрүп таанышкыча ал жөнүндө эч нерсе жазбай турайын. Талантты сыйлагандардын аркасы менен Талас акыры жазууга уруксат алат, бирок кат кана жазууга. Ал Варвара Репнинага жан дүйнөсү сыздап кат жазат. Абдан өкүнүчтүү. Баарынан дагы мага кайда болсо дагы сүрөт тартууга катуу тыюу салынган. Мында болсо жаңы нерсе көп. Кыргыздар ушундай кооз, көркөм, абдан ачык жана ишенчек келишет. Аларды сүрөткө түшүргүн келет. Анан көрүп туруп тартпай коюу ушунчалык чоң азап. Аны чыныгы сүрөтчүлөр гана түшүнөт. Бактыга жараша мамлекеттик кызматкерлердин арасында алысты көрө билген адамдар бар экен. Тарас Шевченконун талантын падыша жана мекен үчүн пайдаланууга уруксат берилген. Шевченко пригласили в экспедицию по Аралу. И там он... Шевченконы Арал экспедициясына чакырышат. Анда ал кандайдыр бир сүрөттөрдү тартышы керек болот. Ага пейзаж тартуу, башкача айтканда айлана чөйрө табиятын жана элдердин түрүн тартуу тапшырылат.
Элдердин түрү бул жергиликтүү калк. Башкача айтканда Тарас Шевченко Казахстан үчүн баа жеткис сүрөт мурасын калтырган. Изобразительное наследие оставил для Казахстана. Казактардын сүрөтү ал кезде Европа эмес, Орусияда дагы жок болгон. Тарас Шевченконун сүрөттөрү бактылуу аңчы, мышык менен ойноп жаткан бала, байкуштар, казак Катя чыныгы портреттер. Ал сүрөттөр кандайдыр бир нурга, сыйкырга толгон. Бир караганда алар жакыр жана тагдыр элестетпеген адамдар экенин көрүп турат, бирок алар абдан сулуу жана бизге алардын жүзүн кайра-кайра карайбыз, көз карашын сезебиз. Сүрөтчү аларды ушунчалык боорукердик, ушундай мээрим менен бере алган. Если говорить о литературной части творчества, то написано было в Казахстане, в Оренбурге и потом уже позже на Мангышлаке. Эгерде адаби чыгармачылыгын айтсак, Казахстанда, Оренбургта жана кийин Мангышлакта жүзгө жакын ырлар жазылган. Поэмалар ойлоп табылган, дагы бир баалуулугу аңгемелер дагы жазылган. Андан 9 аңгеме сакталып калган, анын ичинде эгиздер бар жана анда казактардын жашоо тиричилиги абдан кооз баяндалган. Там, допустим, близнецы и так далее. В них вот вкрапления такие описания быта казахов очень подробные. Ал кыргыздарды Библия еврейлери менен салыштырган, ал эми аксакал патриархаттары Авраам менен окшоштурган. Анын баранту же өзгөртүлүп айтылган барымта салтын баяндап жазганы кызыктуу. Ал кайсы бир чекилик иши үчүн ага тете малды уурдап алуу салты болгон. Ошентип Шевченкага расмий түрдө сүрөт тартууга уруксат берген экспедиция аяктайт. Андан көп өтпөй жаңы сапар Каратоо тоолоруна баруу пландалат. Ал бир гыйла узак жана жемиштүү болот. Но тут случилось совершенно непредвиденное и неожиданное. Ведь распоряжение не рисовать... Бирок мында таптакыр күтүүсүз окуя болуп кетет. Анткени сүрөт тартпоо же жазбоо буйругун император өзү бергени белгилүү. Анан ал буйрук Тарас Шевченконо Арал экспедициясына так ошол сүрөт тартуу максатында кошу менен бузулган. Бул жогорку бийликтин эркин бузуу болгон. Албетте губернатор жана өтүнүч келтирген, жазага тартылышкан. Өзүңүздөр билгендей, аны жеткирип барган киши дагы табылган. Они понесли наказание. Как всегда, знаете, нашелся человек, который доложил. Анан Шевченконо андан ары Актау таласына айдашат. Ар кандай баарлашуу, достор жок болгону зор ак дасторкон жана ыйык дарактын түрдүү түстүү жалбырагы түшүрүлгөн сүрөт сыяктуу үнсүз сала. Тарас сыяктуу жалгыз. Бир нече саат бою көлөкөдө отурган анын оюнда кандай саптар жаралып, кандай сүрөттөр тартылганын ким билет? Балким ал мында микроскоптук баяндоо менен архиправославдык элдин үрп адатын, каада салтын жана тарыхын сүрөттөгүсү келген 4 томду акыл насаат тарыхый роман жазгысы келгендир. Ал жакта кандай болсо дагы быксыган казармалар, мөөнөтү бүтөт жана 1857 жылы Шевченко талан экиндигине калтырылып кетет. Ал көз өткөнгө чейин сүргөнгө чогуу болгон досторуна, анын ичинде Бранислав Залескийге кат жазып турат. Бул адамдардын жана башка ондогон каторгачылардын казак элинин маданиятына кошкон салымы абдан баалуу болгон. Айтсак, Залескийдин сүрөтү боюнча жоктон бар болуп, эски музыкалык аспап калыбына келтирилген. Один из интересных рисунков Залескова в кибитке заинтересовал исследователя. Залескийдин кызыктуу сүрөттөрүнүн бири кибитке деп аталат. Ага казактын музыкалык аспаптарын изилдөөчү Болот Сарыбаев кызыгат. Ал шертердин тагдыры Залескийдин кибиткеде сүрөтү менен тыгыз байланышкан. Анда сүрөттөө боюнча бул чертер аспабы толук түрдө жакшы тартылган. Анын үстүнө ал шертерде бири ойноп жатат, ал эми экинчи жигит бийлеп жатат. Он играет на шертере, а еще второй молодой мужчина танцует. Ошентип искусство илимдеринин доктору Болот Сарбаев шертер эскирилген уламышты толук изилдеп, андан кийин сүрөттү көрүп, бул өзгөчө аспапты кайра түзүп элге кайтарды. Мүмкүн алдыда бизди дагы көптөгөн ачылыштар күтөт. Анткени Залескийдин бир гана сүрөтү 20-нчы кылымда окумуштууларга казактардын жашоо тиричилигине жана үрп адаттарына жаңыча кароого мүмкүндүк берди.
Әділеттілігі үшін айрым изілдеушілердің Зәлескеді қазақтар жөнінде европалықтарға бірінші айтқан кеші деп атағаны аңчы оқшушпай тұрғанын белгілеп кету керек. Ал ең алғачқы болғын емес. Андан бір ғейлі әрте ұлу талаға анын мекендеш алып кеткен. Алардың турағы тегерек, чатыр түрінде жығаш таяқтардан жасалған. Бұрғанын чоқысында, ортосында жарық кере тұрған жана түтін чыға тұрған көзчілер бар. Анкенаның ішінде дайыма от жағылады. Үйдің қапталы гейзменен жабылған, ешігідағы гейзден жасалған. Айрым чатырлар тез чечіліп, қайрат тез тігілет, аны малдың жонына артып ташыйды. Көшмендер қайда жөне өсін, соғышқа жевашқа тарапқа жөнесі үйін қошала жүрет. Алар абдан малду, тө, уй, қой жына ечки бағышат. Алар дүйіне жүзі ойынша өздерінде жылқы деп та есептешет. Бұл бенеттік болоностың жазуларынан еркін қотырмо. Документ 13-чі ғылымға таңдық. Бенедикт Гечил болғын. Ал Рим папасы Инокенти 4-чі Орта Азияға жөнеткен экспедициясының қатышу үшісі. Анда европалық башқаруышылар жапайы жерлердің женгетпес алтын орду әскерлері қандай жапайда олғынын түшін күзі келген. Алардың жевелері талқылайды, біздікі жоқ. Алардың жевелері гүнді жават, қатал жо артығыздан түшеттеп, ошол дөрді белгісі сақын, анан мұндай жо менен соғышқандан көрі дипломатиялық алақа түзігі әрекет қылышқан. Анкені соғышы өте оғыр болғын. Анан ошөнтіп қолынан келішінше мамиле түзішкен. Кейінчерек пан Залейскийдің көптүгін замандаштары Кененсары хандың боштундук кыймылына катышышкан. Сохранились документы. Документтер сақталған. Поляктардың Кененсары Қасымовтың қаймалына қатышқаны жөнінде Оренбургтағы архивте фонд торлы сақталып тұрады. Анда жатақ қоныштар қачып, Кененсары Қасымовқа қошылған 100 поляк жөнінде айтылған. Жеке мен өзім изілдеген жоқмын, жана емнегедір безін тарихшылар қызыққан жоқ. Бірок мен Кененсары Қасымовтың кеңесшілерінің бірі поляк Йосиф Гербрут болғанын білем. Ал жөнінде Ильяс Есенберлин «Кахар» романында ең соңын жазған. Кстати, написал в своем замечательном романе Ильяс Есенберлин «Кахар». Чабандес жігіттердің ердігі жана польшалық әдістер офицерлердің тәжірибасы Кененсарының әскерлеріне улан бір жеңішіне жетуге мүмкіндік береді. Бірақ айтылу хан жортуылда өліп, анан талада қайғылы ұр жазылады. Ұйлағыла таштар, жарық өч, көргімді зор асқылар қирағыла, шыңғыр үнді бұлақ тынчып қалғын, асман жіберген Кененсары жоқ, ал бұл дүниеден өтті. Алматыдағы тіл жана адабиат институтында Йосиф Гербрут өзі Кененсарыға арнаған ұрдың тексті бар. Айтмақшы Густав Зеленский Кененсарының боштондық қимылының жылдарына өзінің қырғыздар поэмасын түзген, ал қазақтар жөніндегі дүниелік адабиаттағы ұр түріндегі шығарма болған. Албетте, Қазақстанға поляктар жөнінде сөз қылып жатып, дағы бір ісімді айтпай кетуге болбайды. Казахская поэтесса жазық. Қазақ ақыны жазық Адольф Янушкевичке өз ырын арнаған, ал жөнінде ақын ал башқача. Біздің чоңдордой емес, ал белек, башқача айтқанда ал поляк. Ұлыттық белгі ал ақын үшін бұл адамдың адеп ақлақ сыпатыменен бірдей болғын. Дворян, европалық білім алған инсандағы қазақ талаларында айдалған. Аның қырғыз талалары бойынша саяқаттан гүнделіктер жина қаттар кетеуінде қазақтардың тұрмыш дәрежелігін баяндаған көп сүреттер бар. Ал ұлы Абайдың атасыменен таныш болғын. Өз ескерлерінде ал байлар Құнанбайдың өтігіндегі бұны чешкенге татықсыз деп жазған. Янушкевич, как человек, жоғарғы білім алған, интеллигент адам қатары Янушкевич қазақтардың жашуысына сыртынан қараған емес. Ал елдің рухи жашуысына көңіл бұрған жана бұл жаатта ал қазақтардың салтты соттору, билерді жоғары бағалаған. Бұл өзгөчө өнер болғын. Это особое искусство.
Ал талас отторун байыркы Греция же Римдин ораторларына теңештиришкен. Алардын эл алдында сүйлөгөнү толук импровизация экенин баса белгилеген. Эч кандай даярдануу кагазга жазуу болгон эмес. Адольф Янушкевич Аягуздан бир тууганы Янора жазган катында алдын ала көрөгөчтүк кылган. Акмоло мисалы бүткүл таланын болочоктогу борбору деп жазат. Чындыгында поляктар менен казактардын достугу жүздөгөн жылдардан бери уланып келет. Антропологиялык белгилери, дини ишеними, жашоо мүнөзү жагынан абдан айырмаланган. Урал тоолорунун эки тарабында жашаган эки элдин менталдык жактан ушунчалык жакындыгы эмнеде? Бул суроо тарыхчыларга, идеологдорго, этнографтарга узатылат.